Кутман күнүңүз менен жаматтык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги антифейк программасын көрүп баштадыңыз. Бул жолу биз жаштардын, студенттердин медиа сабаттуулугун өнүктүрүүдөгү жогорку окуу жайлардын ролу туурасында сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга филология илимдеринин кандидаты, Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинин журналистика жана коммуникация институтунун доценти, журналистиканын теориялык аспектилерин изилдеген Илимпоз Жанара Ахматбекованы чакырганбыз. Урматтуу көрөрман жана угарман, эгер сиз бизди социалдык медиа аркылуу түз эфирде көрүп жаткан болсоңуз, сурооңузду же ой пикириңизди жазып калтырсаңыз болот. Эфирдин жүрүшүндө сиздин пикирге да кезек беребиз. Кутман күнүңүз менен студияга кош келиңиз. Маекти баштады алгач ошо негизи эле коом үчүн, анын ичинде жаштар үчүн медиа сабаттуулук канчалык маанилүү экенине токтоло кетсеңиз. Коом үчүн медиа сабаттуулук канчалык өтө маанилүү. Медиа деген түшүнүк бизге кийинчерээк эле кирди. Акыркы 10 жылдыкта биздин коомго бул жаңы түшүнүк биз үчүнчү. Биз буга чейин салттык медиага көнүп алганбыз да. Салттык медиа деп да азыр кийин айтып калдык. Салттык ММК, жалпыга маалымдоо каражаттары деп. Буга жалпы маалымат даярдоочу уюмдарды киргизичибиз. Эми жаңы медианын пайда болушу менен, бул технологиянын өнүгүшү менен жаңы платформалардын пайда болушу, маалыматтык платформалардын, бул ал жерде пикирлердин ой бөлүшүүчү атайын платформалар пайда болду дагы. Ал жерде медиа уюмдары гана эмес, жеке адамдар дагы өзүнүн пикирин бөлүшүүчү бир аянтчага айланды. Демек, жаңы медиа бул жерде интерактивдүүлүккө ээ болду. Бир эле учурда адамдар өзүнүн көйгөйүн да биле алат, маалыматты алмаша алат. Ошол эле учурда кайтарым байланышы ушунчалык бат, ылдам, ыкчамдуулукка өттүк. Эми канчалык маанилүү? Маанилүү анткени жеке адамдар дагы ошол медиа контентти жазып атканда кээ бир аспектилерди билбей калышы мүмкүн. Мисалы үчүн кайсы бир учурда адамдардын укуктары сакталбай калып атат. Ал тексттерде, видеолордо, видео контенттерде болуп атат. Ошондой учурларды көп кездештирип атабыз дагы, кимдир бирөөнүн укугун тебеленип калып атат. Ошондуктан бул медиа сабаттуулук бүгүнкү күндө өтө маанилүү деп эсептейм. Ошо бүгүн биз сөз кылып аткан студенттер медиа сабаттуулук дегенде кайсыл көндүмдөргө ээ болуш керек? Так. Медиа сабаттуулук боюнча деги эле журналистиканын өзү эле, журналистика боюнча билим берүүдө биз жалпы маалымат даярдоодо кайсы аспекттерди эске алышыбыз керек? Эмнелерди эске алышыбыз керек? Коомго кандай маалыматты жайылтууда тактыкты жана жайылтуунун өзгөчөлүгүн эске алышыбыз керек деп окутуп атабыз да. Ошону менен эле учурда жаңы медианын келиши менен биз кайсы көндүмдөрдү, интерактивдүү байланышты, технологияны колдоно билүү, ошол эле учурда этикалык кодекстерди билүү, негизги базалык этикалык кодекстерди билүү бул өтө маанилүү болуп калды. Ошол эле жерде мисалы бир эле студенттер, журналисттер гана эмес, журналистика багытында окуган студенттер эмес, жалпы эле сиз жогоруда айткандай азыр баардык адам бир гана контентти көрүүчү эмес, жаратуучу да болуп жатпайбы? Ошондуктан алар мындай кайсыл көндүмдөрдү базалык биле жүрүш керек? Базалык көндүмдөрдү биринчиден бул эми мен 3 багытта карайм да. Биринчиси текст түрүндө маалыматты. Эгерде сиз текст түрүндө даярдап атсаңыз, анда бул боюнча текстти туура жазуунун эрежелерин билишиңиз керек. Бул орфографиялык, стилистикалык, пунктуациялык эрежелерди мыкты билишиңиз керек. Экинчиден, эгерде визуалдык коммуникация боюнча контент даярдайм десеңиз, бул боюнча өң түстөрдүн өзгөчөлөнүшү, буларды адамдар кандай кабыл алышы, анткени өң түстөрдү да аудитория бизде гетерогендүү мыйзам ченемдүүлүк деген бар. Анткени бир эле өң түстү ар бир аудитория, ар бир жаш өзгөчөлүгүнө карата ар кандай кабыл алышы мүмкүн. Андан кийин аудио, эгерде аудио менен иштесеңиз дагы, бул дагы орфоэпиялык эрежелерди билишиңиз керек.
Негизи ошо медиа сабаттуулук дегенде сынчыл көз караш, бул жакта дагы көп пропагандага азгырылбай, ушул сыяктуу бир адамдарда базалык бир билимдер болуш керек го. Ушул нерселерди мисалы жогорку окуу жайлар канчалык, кайсыл убакыттан баштап кантип үйрөтүшөт? Мисалы бул бала бакчадан баштап, бала төрөлгөндөн баштап бул көндүмдөрдү мындай калыптандырып башташ керек деп айтабыз да, бирок ошентсе дагы жогорку окуу жайга келген студенттердин силер медиа сабаттуулугун кандай деп баалайсыздар, анан анын үстүндө кантип иштеп жатасыздар? Бүгүнкү күндө деги эле байланыш коммуникация теориясында мындай пикир бар да, адамдар керек маалыматка кайсы убакта муктаж болушат. Керектөө жана канааттануу деген теория бар да. Бүгүнкү күндө контент жазып аткан бардык эле адамдарда бир муктаждык пайда болот. Бирөө үчүн товар сатуу болушу мүмкүн, бирөө үчүн кызматын сунуштоо болушу мүмкүн, бирөө үчүн өзүн көрсөтүш үчүн, жеке бренд деп атабыз. Медиа уюмдары болсо бул өзүнүн продукциясын сатуу, көрсөтүү, аудиториясын топтоо. То есть жөн эле адам тура калып эле мен чыгып ушул соц аянчадан, соц тармактан чыга калып эле бир нерсе жазып коеюнчу дебейт. Демек, анын артында кандайдыр бир кызыкчылык бар, муктаждык бар. Бирок ошол муктаждыкты да жаратып атканда ойлош керек да. Мүмкүн да ойлош керек, себеби мен өз муктаждыгымды ишке ашырып жатканда бирөөнүн да укугун тебелеп жатамбы? Бүгүн болуп атат да ошондой. Анан экинчиден социалдык нормалар бар. Ошону ашып кетип атышат көпчүлүк учурда. Экинчиден социалдык жоопкерчилик деген да бар. Мисалы үчүн мен карап атам, кээ бир адамдар постторду жазып атышат. Эй, туугандар, кандайсыңар деген сөз, үч эле сөздө 5 ката бар. 5 ката. Эгерде 1 ката кетсе, бул макул. Кечиримдүү деп да айта албайбыз, бирөөнүн 1 ката кетип калышы мүмкүн деп айтышыбыз мүмкүн. Бирок 3 сөздө 5 ката бул билимсиздик алып барат. Ал адам өзү билимсиз экенин да билдирет, жана жалпы коомду дагы. Анткени бул жазылып жаткан текст визуалдуу болгондуктан башка адам көрүп, анын аң сезиминде дагы ушул сөз ушундай эле жазылат турбайбы деп калыптанышына биз эмне болобуз? Таасир этишибиз мүмкүн. Эми жогорку окуу жайларына келсек, бизде журналистика багытында билим берген бардык билим берүү институттарында медиа сабаттуулук боюнча бүгүн программалар бар. Атайын сабактар окутулуп атат. Анткени бул институттар дагы биз бүгүнкү да параллелдүү дүйнөнү да карап атабыз да, жаңы тенденциялар эмне болуп атат, жаңы чакырыктар кайсылар болуп атат, биз кандай даярданышыбыз керек. Ошол эле учурда коомдун талаптары да бар да, студенттин талабы бар. Бизде ошолорго да жооп бериш үчүн бүгүн изденүүдөбүз, медиа сабаттуулук сабактары бар. Демек, алардын муктаждыктарын кандай, медиа сабаттуулук абалдарын кандай деп баалайт элеңиздер студенттердин? Жалпы университет боюнчабы? Мындай өзүңүз окуткан же коом боюнчабы? Жалпы эле бир өзүңүздүн практикаңыздан карап айтып берсеңиз болот, мисалдар менен, мисалы кандай деп бааласа болот алардын абалы? Кандай деп бааласак болот? Жалпы студенттерге келгенде эми баары эле аракет кылып атышат бир контент жасагангачы. Бирок мен эгерде өзүмдүн студенттерим боюнча айта алсам, мен өзүмө жакын иштеп атабыз да, ошон үчүн айтсам, биз көбүнчө сабактан тышкарыда багыт берип атабыз. Алардын иштеп аткан контенттерин карап туруп, көбүрөөк, ай, кызым, могул жериң момундай болуп калыптыр. Кечөөкү жазган постуңду мен окудум. Мына бул жеринде кээ бир ката бар экен. Же болбосо көчө мондай видео даярдаптырсың, видеонун аягында мына могул жериң туура эмес болуп калыптыр. Видеоң мынтип калыптыр деп алар менен кошо иштешкенге аракет кылып атабыз. Ошол эле учурда алардын идеяларды бүгүнкү күндө кандай, жаңы дүйнөдө кандай тенденциялар болуп атат. Же болбосо кандай жаңы форматка өтүп атабыз. Анткени бүгүн көрүп атасыздар, технология ушунчалык тынымсыз өзгөрүп атат. Биз жаңы нерсени кууп жетпей да баратабыз. Бүгүн жаңы платформалар чыгат, аны үйрөнүп, өздөштүрүп, аны колдонобуз, 3-күн дагы бир башка чыгып атат. Анан мүмкүн болушунча бүгүн мен эле эмес, мен бардык билим берүү системасына түздөн түз аралашкан менин кесиптештерим бардыгын айтат элем. Соц медиадан бүгүн качып кутула албай калдык. Бирок бардыгыбыз ошону бир
сапаттуу болгонго баардыгыбыз үгүттөсөк, бир эле журналистика эмес да, баардык багыттар, баардык тармактар. Негизинен ошо сиз жогоруда белгиледиңиз го, биз баардык предметтердин баардыгында эле медиа сабаттуулук призмасынан карап ошол багытты үйрөтөбүз деп, анан дагы кошумча бул предметтин киргени, демек мындай муктаждык бар экенин, бул жагына дагы көңүл буруш керектигин айгинелеп турса керек. Сөзсүз да, анткени балдарды биз даярдап атканда мурун медиа уюмга даярдасак, медиа уюмга журналист болуп баратсың деп даярдасак, бүгүнкү күндө биз блогерлер да бизге атаандаш, жаңы бир атаандаш катары чыгып атышпайбы? Демек биз да студенттердин ошолорго атаандаш адис катары дагы даярдашыбыз керек да. Бул замандын талабы. Бирок ошол эле жерде бир нерсени айткым келет да. Кээ бир учурларда, мисалы, кээ бир блогерлерди карап турсаң, баардык жаман жагын айта бербейличи, жакшы жактары да бар. Кээ бир блогерлер жакшы контенттерди даярдап атканын көрүүгө болот. Ушундай сапаттуу контентти даярдап атканда көрүүгө болот да. Демек, мунун жакшы да жагы бар. Негизи ошо медиа сабаттуулукту үйрөтүп атканда, мисалы, ошол эле сынчылоо жүгүртүү болобу, дагы башка бир, бул медиа сабаттуулук чоң өзүнчө тема да, анын ичиндеги майда бир ыкмаларын үйрөтүп жатканда, кайсыл окутуу ыкмалары мындай натыйжалуу деп ойлойсуз? Эң биринчи, натыйжалуу болуш үчүн эң биринчи маалымат эмне экенин адам туура түшүнүш керек. Маалымат деген эмне? Адам маалыматты кантип кабыл алат? Маалыматты аң сезимде. Биз маалымат деген биз көрүп атабыз, угуп атабыз. Бул жыттап көрүп атсак да бул маалымат. Даам сезип атабыз, бул да маалымат. Ошол нерселерди биз аң сезимде кантип иштеп чыгып атабыз? Анан аң сезимде иштеп чыкканды кайра кагаз бетине түшүрүп атабыз. Же болбосо анды визуалдуу бир контент даярдап берип атабыз. Демек, биз биринчи маалымат деген эмне экенин биринчи түшүнүшүбүз керек. Экинчиден, жана ар бирибиздин максаттуу аудиториябыз болуш керек. Жөн эле мен мону жазып коеюнчу эмес да. Сенин максатың, демек, сен бир соц медиада бир нерсе даярдап атсаң, сенин максатың бар. Ошол максатыңды так аныктагандан кийин анан сенин дагы жана контентти даярдоого болгон планың да болот. Анан ошонун негизинде даярдайсың. Биз азыр негизи ошо контент даярдоочу адамдар эмес, контент көрүүчү студенттер катары сүйлөшүп көрсөк, мындан ары алар мындай улуумунда бизде көбүрөөк эмне көрсө ошого ишенип алышмай, ушул сыяктуу бир мындай медиа сабаттуулук көндүмдөрү жокко эсе деп айтып келишет. Жаштар арасында бул канчалык? Алар чындап эле булардын баарына оптика кийип алып, баарын чын эле ажырата алышабы, же аларда деле мындай адашуулар болушу мүмкүнбү? Болушу мүмкүн. Мисалы, жаштар азыр технологиянын заманында өстү, бүгүн баарын билет дегенибиз менен жок. Бир тектүү эмес. Анткени коом өзү бир тектүү эмес да. Ошон үчүн жок, кошула албайм да. Жаштардын арасында бар, улуумунда да бар. Анан бүгүнкү күндө жасалма интеллекттин чыгышы менен ал дагы өзүнчө бир маселеге айланып атат. Татаалдашып атат. Өтө татаалдашып атат бүгүнкү күндө. Бунун коопсуздук жактары да болуп атат. Жакшы да жагы бар. Бирок коопсуздук да жагы болуп атат. Мурда биз медиа сабаттуулуктун бир алгачкы көндүмдөрүн үйрөтүп жатканда жөнөкөй эле мындай маалыматтын түпкү булагын таап көрүңүз, салыштырып көрүңүз деген сунуштарды айтсак, булар азыр жасалма интеллекттин дагы башка инструменттердин айынан мындай мынтип анализдөө дагы кичине орго туруп калбадыбы? Ушул жерде мынтип ар бир студент кандай сынчылоо жүгүртүү жүргүзүп, бир контентти көргөндө кандай кадамдарды жасаш керек? Кыргызстандын мисалын ала турган болсок, бизде эми ачык маалымат мейкиндиги бар да. Биз каалаган маалыматты алабыз жана анализ жүргүзө алабыз. Бир эле маалыматты бир канча маалымат булактар менен иштөөгө мүмкүн. Карап көрүшүбүз керек, салыштырып көрүшүбүз керек. Андан кийин чечим чыгарышыбыз керек. Анан маалымат булактарында карашыбыз керек. Ким жазып атат маалымат булактарын? Ким автор, ким экен? Анан ошентип жасаса болот. Башка түрү болсо, мисалы үчүн кээ бир платформалар бар. Болбосо ошол платформалардан карап көрсөк болот. Бирок бул жерде деле коопсуздук жаралып атат да. Мисалы үчүн биз дагы буну эксперимент түрүндө карап атабыз да, жумуш учурунда. Кээ бир платформалардан ушинтип фейктер текшерип алып, карасак кайра
башка платформалар чыгып атат. Ошол эле маалыматты башкача кылып бурмалап берген платформалар бар. То есть акы төлөсөң, сен кайра ошол эле информацияны башкача бурмалап берет. Көрдүңүздөр, биз ошон үчүн жанагы маалыматтын коопсуздугу деген ушул болуп атат да. Канчалык деңгээлде биз коомго туура маалымат бере алабыз, элдер кантип анализдей алат деген дагы кичине кооптуу жери ушул жерде болуп атат. Университеттер ушу сиз айткан жалган маалымат, мындай фейк жаңылыктар менен кантип күрөшүп жатат? Сабак учурунда балдар менен бул дайыма болот. Андан тышкары биз дайыма практик адистерди чакырабыз. Практик адистерди чакырып, алардын практикалык бүгүн дүйнөдөгү кандай тажрыйбалар бар, алдыңкы кандай технологияларды, кандай платформаларды колдонуп атышат, алар менен дайыма ой бөлүшүп, пикир бөлүшүп турабыз. Бул боюнча анан кайра дагы студенттер менен бул боюнча сүйлөшүп, жыйынтык чыгарып, кайра буну коомго жайылтканга да аракет кылабыз. Ошол эми мындай заманбап каражаттар, сиз айткан анын ичинде жасалма интеллект болобу, ушул жаңы каражаттарды студенттер мындай кандай кабыл алып жатат? Жакшы кабыл алат. Анткени алар технологияны доорундап төрөлүштү да. Жаңыны, улам жаңыны өздөштүрүп атат. Бирок канчалык максаттуу пайдаланат? Бүгүнкү күндө студенттер, журналистика факультети студенттерине максаттуу түрдө эле пайдаланышат. Максаттуу түрдө эле айталам да. Анан бирок мындай да болуп атпайбы, экинчи жагы. Улам жаңы технологиялык гаджеттер улам жаңыланган сайын булар дагы бир өзүнчө бир индустрия болбоду? Биз улам жаңыланып, анан бизди сатып алгыла деген бир нерсеге түртүп атпайбы бизди? Анткени бир жыл мурунку гаджет сен жаңы колдонмолорду кабыл албай калат. Туурабы? Биз сен дагы жаңы бирөөнү сатып алышың керек улам жаңылап туруш үчүн. Бизде бир жагынан жанагындай маалыматка болгон талап болсо, экинчи жагынан технологиялык каражаттарыбызда жаңылап турганга мажбурлаган заманда жашап атабыз. Ал жана келгенде анан студент жыл сайын эле жаңы гаджет сатып алганга дагы туура келет. Ал жагында карашыбыз керек. Бирок студенттер бүгүнкү күндө жакшы бир дегеле бүгүнкү күндө мен жаштар арасында айта алам да, бир жаңы багыт. Жаштар сиздердин тилиңиз менен айтканда тренд болуп атат. Бир билим берүү тармагына, бир маданияттуулукка багыттаган, ыктаган бир жаңы нерселер пайда болуп атат. Бул байкалып атат. Мисалы үчүн театрларды карасаңыз, мурункудай эмес, жаштар ушундай жыкшыйма болуп барып атат. Ошону кайра жайылтып атышат. Бул жагынан келгенде мен жакшы жөрөлгө деп эсептейм. Сиз жогоруда белгиледиңиз, ошо социалдык тармактардан эч кайда качып кете албайбыз, аны туура өздөштүрүшүбүз керек депчи. Ушул эми студенттер эле эмес, жалпы эле журналистика факультетинде студенттер эмес, жалпы эле студенттер бул социалдык медиаларды кантип окуу куралы катары негизи эле кантип пайдаланышса болот? Натыйжалуу соц тармакты. Менимче студенттин баары эле бүгүн пайдаланат. Соц тармактын бүт мүмкүнчүлүгүн колдонушат. Менимче колдонушат. Анан мен сунуш катарда айтат элем да, сунуш катары. Жөн эле башка бирөөлөрдүн берип аткан бир контентин жөн эле колдонуучу катары колдонбостон, мүмкүн тармактык бир ассоциациялар, бирикмелер биригип, ошол адистиктер боюнча биригип, дагы алдыга өнүктүрсө деп ойлойм да. Ошондо андан да мыкты болот беле. Анткени бир кишинин идеясы менен 10 кишинин идеясы башка. Анан кийин ошондо дагы мындай жаңы идеялар чыгат. Команда болуп иштегенде иштин натыйжалуулугу да артат да. Ошондой көрүмдүүлүгү да артат беле. Ошондой болсо жакшы болот деп ойлойм. Анан ошо азыр бизде маалыматтын көптүгү болуп аткан жерде мынтип туура маалыматтарга кантип күрөшүш керек жетүүгө, аны мындай кабыл алып колдонууда студенттер көбүнчө ошолорго басым коелук. Студенттер туура маалыматты алыш үчүн соц тармактарды да дегиле маалымат айдыңын бүгүн Кыргызстанда чек жок, колдоно беришсе болот. Каалаганында. Бирок биз баштапкы булактан колдонгула деп айтабыз. Баштапкы булак. Анткени жанагындай улам биринчи колдон экинчи колго өткөндө, булактан өткөндө улам бурмаланып келип калып атат. Бурмаланып. Ал жерде билесиздер, бурмаланганда ар кимден ар кандай призмалардан өтөт. Ар түрдүү аң сезимдерден өтөт. Ар ким өзүбүздүн кызыкчылыгыбызга жараша кичине бурмалап колдонгубуз келет. Анткени ар кимибиз дүйнөнү башкача кабыл алабыз. Ошондуктан мен бардык
студенттерге айтат элем, алгачкы булактын, эң алгачкы булактан колдонсоңуздар, пайдалансаңыздар маалыматтарды. Азыр мен угармандарга кайрылып өтөйүн. Урбаттуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги антифейк программасын көрүп жатасыз. Эфирде мен Айгерим Кубатбекова алып баруудамын. Студияда мейманда филология илимдеринин кандидаты, Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинин журналистика жана коммуникация институтунун доценти, журналистиканын теориялык аспектилерин изилдеген Илимпоз Жанар Ахматбекова жооп берүүдө. Сизде да кандайдыр бир суроолоруңуз болсо жазып калтырсаңыз болот. Азыр бизде социалдык медиа колдонуучуларынан пикирлер келип жатат. Ошолорду окуп өтсөм, кандай жамааттык медиага кошула алабыз, мындай кандай кылып дейт. Бул кайсы медиадан, биз айтып аткан медиа сабаттуулук баардыгы камтылган, ушундай бир даяр жерде окуй алабыз дегендей суроо окшойт. Кайсы медианы сунуштайсыз деген суроо окшойт да. Окурманга айтат элем, бул сиздин биринчи керектөөңүзгө жараша. Сиз эмнеге муктажсыз? Ошого жараша да. Анан маалымат, кандай маалымат алгыңыз келет? Ошол маалыматка жараша болот. Жана эң негизгиси баштапкы булакты айтам. Анан жок тигил уюм же болбосо бул медиа деп айта албайм. Анткени сиздин ал кишинин азыркы биздин угарманыбыздын негизги максатын билбеген үчүн мен айта албайм да азыр. Кийинки суроо ошо окутууда жасалма интеллект программасын колдоносуңарбы дейт. Колдонобуз. Толук колдонобуз бүгүнкү күндө. Кандай ушул жерде кененирээк айтып берсеңиз, бизде жасалма интеллект десе эле баардыгын даяр кылып берип койгон, бул адам өзү чыгарбаган нерседей пикир алып бир студенттер аны колдонсо да силер жасалма интеллектти колдонуп атасыңар, өзүңөрдүн эмгегиңер эмес дегендей пикирлерден уламыз, ушундай суроо жаралды окшойт. Кандайча колдоносуздар, Жасалма акыл бүгүнкү күндө баардык тармакта болуп атат. Жасалма акыл дегениңиз кандай? Бул жасалма акыл колдонмолору, платформалар деп айталычы. Текст түрүндө, мен дагы кайра башындагыдай айтайын, текст түрүндө бар, видео форматында бар. Бул биздин бүгүнкү күндө жашообузду жеңилдеткен платформалардын мүмкүнчүлүктөрүнүн бири. Ошол эле учурда жанагындай терс жактарда болуп атат. Эми адамзат өзүбүз да ушундай экенбиз да. Терс жактарын көбүрөөк үйрөнүп өткөнбүз да, ошо басым жасап туруп алат экенбиз. Бирок жакшы жактарын эмнесин? Изилдөөлөрдө, мисалы үчүн илимий изилдөөлөрдө биз колдонуп атабыз. Тексттерди изилдөөдө, мисалы үчүн эң жакшы платформа болуп атат. Мурун 2-3 томдук китептерди бир айлап окуп, анан ошол тексттен бир маанини чыгарып алчубыз. А бүгүнкү күндө ошол платформаларга салабыз дагы бизге тиешелүү тексттерди алып, анан ошону анализдегенге чоң мүмкүнчүлүк болуп атат. Экинчи, видеолорду изилдегенде, мисалы үчүн мурекиндей туура эмес көрсөтүлгөн видеолор, же болбосо жанагындай балдардын жүздөрү колдонулган ошондой нерселерди изилдөөдө дагы бизге жардам болуп атат. Биз ошончо 100дөн ашык, 1000ден ашык видеонун баарын отуруп көрчүбүз да мурун. А бүгүнкү күндө жок. Салып коесуң, көрөсүң. Андан кийин да бир жакшы платформалар болуп атат. Мисалы үчүн бүгүн ММКдагы медиа уюмдарында өзгөчө жаңылыктарды берүүдө да, жана биз плашка деп коет эмеспиз, астында жазууларда. Ошол жазууларда каталар. Ошолорду текшерүүдө, мисалы үчүн биз студенттерге үйрөтүп атабыз. Кайсы жерде ката болуп атат? Муну карап көрүлөчү, мисалы үчүн. Андан кийин бүгүнкү күндө дагы биз жаңы нерсени карап атабыз. Мисалы, балдар контентинде кээ бир сөздөрдүн колдонулушу. Мисалы үчүн жомоктордо өлтүрүп салды деген сөздөр колдонулуп атат, мисалы үчүн. Же болбосо өлөрчө томолотуп сабап салды деген. Ушундай аудио маалыматтарды биз изилдегенге абдан сонун нерсе бул биз үчүн. Студенттер ушул жасалма интеллектти кандай кылып максаттуу пайдаланышса болот? Студенттер буну максаттуу пайдаланышса болот изилдөөлөрүндө, өз изилдөөлөрүндө. Кийинки суроо, азыркы учурда жаштар кыскартылган сөздөрдү көп колдонуп жазышат. Мисалы, ооба дегенде ооба менен жазганды айтыптыр, анан алып келүү, ап кел деген сыяктуу дейт. Жогоруда токтолгонсуз, сабаттуулук боюнча мындай каталар, демек, ким болбосун социалдык медиа жазганы коомчулук үчүн мындай зыяндуу экенин, сабатсыздыкты жайылтат деген пикирди айтып коелу. Андан кийинки суроо, ошол медиа сабаттуулуктун дагы бир тармагы катары ошо санариптик этика, анан сиз жана коопсуздукка да айтып калбадыңыз беле, Очкай? Ошол канчалык маанилүү, бул боюнча жаштар эмнени билиш керек? Бул боюнча жаштар эле эмес, мен жалпы коомчулукка
айрыкча кыргыз коомчулукка кайрылгым келет да. Санариптик этика маселесин биз өзүбүз көтөрүп чыгышыбыз керек бүгүнкү күндө. Коом уже жетилип калды деп ойлойм. 10 жылдан бери биз соц тармакка баарын жазып атабыз бүгүн. Комментарийди да карап көрүңүз, ошол эле постторду да карап көрүңүз. Ушунчалык сабатсыз жазганыбыз бар. Анан кийин комментарийлерде эмоцияны билдирүүнү да билбейбиз. Эмоцияны, комментарий макул бир жаңылыктар кетти дейли. Анан кийин адамдар ошол жаңылыкка, окуяга, көрүнүшкө карата бир пикир болот да. Бул туура, адамдын өзүнүн пикири болот. Бирок ошол пикирди билдирүүнүн, туура билдирүүнү да билбей атабыз да. Карап көрсөңүз, өтө орой сөздөрдү колдонобуз, уят сөздөрдү жазышат да. Биз коомду акырындап адамдар дагы өзүбүздү тарбиялашыбыз керек. Сенин эмоцияңды билдиргенге укугуң бар. Бирок кандай пикирде, кандай жол менен билдире аласың? Анан жалпы эле коомду чакыргым келет да мындай. Биз өзүбүздөн демилге өзүбүздөн чыгыш керек. Келгиле баарыбыз сабаттуу болууга үйрөнөлү. Сабаттуу контент жасаганга үйрөнөлү. Деге себеби жөн эле чакырык эмес бул. Анткени биздин бүгүнкү күндөгү кетирген катабыз кийинки муунга эмне болот? Өтөт, сөзсүз. Ката жаздыңбы? Кийинки балдар окуйт дагы, ушундай жазылат турбайбы деп кабыл алат. Ошо боюнча анын катасы уламдан улам кийинкиге өткөрүлө берет. Жаман нерсе контент көрсөттүкпү? Балдардын аң сезими бар да, ырайымсыздыкка, зордук, зомбулукка эмне кылабыз? Биз балдарды калыптандырып атабыз. Анан кийинки келечегинде алар үчүн бул норма катары кабыл алынып калат. А эмне үчүн жакшы контентти жазабайбыз? Эмне үчүн сулуулукка көңүл бөлбөйбүз? Бөлсөк болот да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошол теманы, мисалы үчүн сулуулук темасын, билим берүү, маданияттуулук темасын трендке айландырыш керек. Ал үчүн мен эле эмес, мага окшогон эле изилдөөчүлөр эмес, же болбосо журналистиканын студенттери, окутуучулар эмес, а бүтүндөй коомдун өзүнүн бир демилгеси болуш керек да. Анан тармактык жанагындай бирикмелер болсо, мисалы үчүн врачтар, медиктер, инженерлер, айыл чарба кызматкерлеринин өзүнүн тармактык атайын бирикмелери болуп алып, ошол соц тармакта эле. Анан ошол менен бири-бирибиз менен байланышып, мисалы үчүн могу сөз бар. Силерде, мисалы үчүн да, силерде биз журналистика жазалы деп атабыз, сиздердин адистер айтып койгулачы, кандай жазылат? Же болбосо ушул түшүнүктү биз таппай атабыз, карап көргүлөчү. Биз туура берип атабызбы, мисалы үчүн депсе, алар адис катары берип койсо, мыкты материалдар жаралат эле. Анан коом да акырындап, эми бунун баары бир күндө эле болуп кетпейт да, бирок акырындап коом өзүбүздү тарбияласак, бир кандайдыр бир сабаттуулукка жетет элек. Бул жакшы жагы болот эле. Ооба, эми ошо медиа сабаттуулукту изилдөөдө бир өзүнчө предмет катары кирип окутат экен студенттерди. Анан дагы мындай кандай дисциплиналар аралык ыкмаларды колдонсо болот? Жалпы да, университет боюнча. Жалпы бардыгына эле киргизсек болот медиа сабаттуулук деген сабакты жалпы курстарга киргизсек болот. Буну сунуштасак болот. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Эфир соңунда ушу жакынкы 5-10 жылда, алдыңкы жылдары ошо медиа сабаттуулук кандай өнүгөт деп ойлойсуз? Ал бизге байланыштуу, биздин коомго байланыштуу да. Биз коом өзүбүз кааласак, сабаттуу болгону, билимдүү, маданияттуу болууну кааласак, албетте буну жолго кое алабыз. Ал бизден, демилге бизден чыгыш керек. Анткени биз ушундай ачык маалыматтык, ачык мейкиндикте жашап атабыз да. Коңшуларды, башка мамлекеттерди карагыла. Биз Кыргызстан деген сонун мейкиндикте жашайбыз. Анда биз аракет кылышыбыз керек өзүбүз. Бул техникалык каражаттар бул өнүгө берет. Биз буну токтото албай калдык. Чоң рахмат сизге убактыңызды бөлүп угармандарга бүгүнкү тема боюнча айтып бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Антифейк программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу биз жаштардын медиа сабаттуулугун өнүктүрүүдөгү жогорку окуу жайынын ролу туурасында сүйлөштүк. Студияда мейманда филология илимдеринин кандидаты, Жусуп Балсагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинин журналистика жана коммуникация институтунун доценти, журналистиканын теориялык аспектин изилдеген Илимпоз Жанара Акбатбекова болду. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.